Бурул бүбү Би Мурсаева Сатыбалдын Аматов атындагы Нарын мамлекеттик университетинин түптөөчүлөрүнүн бири. Азыркы учурда аталган окуу жайда мугалимдерди кайра даярдоо борборунда эмгектенип, агартуучулардын кесиптик чеберчилигин жогорулатууга салым кошуп келет. Мезгил агымына жараша тармакта олуттуу жаңылануулар орун алып жакшырганын айтат. Университеттерге жакшы көңүл бөлүп атат. Эмне себеп дегенде баягы биздин дагы профессорду окутуучулук жаматка дагы эмелер биздин эмгек акыбыз жогорулады. Мурун 1996 жылы уюшулган университеттеги шарт менен азыркы шарт өтө жогору. Аудиториялардын баары заманбап, IT технология менен жабдылган бүт баягы каражаттардын бардыгы бар. Сатыбалды Наматов атындагы Нарын мамлекеттик университетинде жергиликтүү бийликтин колдоосу менен жакында эле дарылоо факультети ачылып, 12 абутирент кабыл алынган. Муну менен бирге мамлекеттик башкаруу жана укуктануу факультеттери да ишке кирүүдө. Азыркы учурда эми жогорку окуу жайларда көптөгөн өзгөрүүлөр бар. Мына быйылкы Сатыбалды Наматов атындагы Нарын мамлекеттик университетинде быйылкы бир чоң жаңылыктардын бири бул быйыл дарылоо адистиги боюнча кабыл алып атабыз. Мына учурда 12 абутирент же болсо биздин окуу жайыбызга кабыл алынды. Билимдүү врачтар менен камсыз кылуу максатында мына ушул адистикти колдоп жатышат. Аны муну биз дагы аракет жасап атабыз. Мына бул Конфуций борбору жергиликтүү бийликтин демилгеси жана Кыргызстандагы Кытай элчилигинин колдоосу менен 26,000 долларга ачылган. Дүйнөлүк экономиканын тарыхый болуп турган чоң Кытай мамлекети биз менен алакасын акыркы 50 жылда даже 100 жылда биз кааласак каалабасак дагы Кытай мамлекети менен байланышабыз. Ошондой эле IT коллежинин студенттери үчүн Нарындагы Борбор Азия университети 24,000 долларга 20 ашык компьютерлер алынып, кабинет ачылган. Жогорку окуу жайдагы мындай аракеттер келечек муундун татыктуу талаптыгыдай билим алуусуна чоң мүмкүнчүлүктөрдү түзүүдө. Наргиза Жумадил кызы, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары.